Баткен районундагы Чоң Талаа орто мектебинин техникалык базасын чыңдоо үчүн эл аралык уюмдар каржылык көмөк көрсөтүүдө. Информатика предмети үчүн интерактивдүү акыркы үлгүдөгү доска, түстүү принтер жана компьютердик жабдуулар берилген. Сүрөт менен графиктер менен текст боюнча көрсөткөндө дагы анан өтө ыңгайлуу. Анан убакыт аз кетет. Биз өткөн жылдын этегинде, өткөн окуу жылдын этегинде биз мына ушул Отунбаеванын аялдар жашоо тиреги аттуу коомдук фондуна катышып калып, өтө бизге билим берүүдө керектүү болгон буюмдарга ээ болдук. Панель акыркы үлгүдөгү интерактивдүү панель алдык, түстүү принтер, ламинатор менен анан иш чараларды өткөрүүчү микрофондорду алдык. Жалпы суммасы 300 миңден ашык акчага биз ушундай буюмдарды алдык. Бүгүнкү күндө бул алган буюмдарыбыз жаштарга билим берүүдө өтө пайдасы зор. Мугалимдердин ишмердүүлүгүнө дагы пайдасы аябай чоң тийип атат. Бирикен Улуттар Уюмунун Тынчтыкты Куруу фондунун колдоосу Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык фондунун көмөгү менен ишке ашкан долбоордун жалпы суммасы 300 миңден ашуун. Аталган фонд аркылуу бүгүнкү күндө 31 долбоор колдоого алынып 10 миллион сом каражат сарпталган. Бул долбоор 3 өнөктөшү менен иштеп атат. Биздин фонд Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фонду, ошондой эле азык түлүк жана айыл чарбандыктар улуттар уюмунун уюму, алдагы ошондой эле бирикен улуттар уюмунун аялдар түзүмү. Ошол үч өнөктөш биргеликте жазган ушул долбоор. Келди эле да, долбоор эми Баткен областындагы Энебек жана Баткен райондорунда. Чоң Талаа орто мектебинин базасында түзүлгөн форум театру үчүн да бир нече жабдуулар фонд аркылуу берилген. Форум театрынын чыгармачыл окуучулары климаттык өзгөрүүлөргө ыңгайлашуу багытында театрлаштырылган көрүнүш тартуулашты. Сахналык көрүнүш аркылуу окуучулар табият менен таттуу мамиледе болуу, экологияга зыян келтирбөө тууралуу көрсөтүп беришти. Фарида Убайдуллаева, Бексултан Кайратбек уулу, жаңылыктар. Ошондой кылсаң жаратуучуга зыян келбей калат бекен. Баарына кылып жатышат го. Башкалар кылса кыла берсин. Сен эле эле уя.